13-ноябрь, бүгүндөн баштап бир дагы жерде, Кыргызстандын баардык территориясында саат 10дон кийин той болбош керек. Мен өзүмдүн сөзүм менен силерге тапшырма берип кетейин. Эгерде кимдир бирөө тартипке баш ийбей турган болсо, светтерин өчүрүп койгула. Көчөгө чыгып атышат, же машинасын таппайт, же ата энесин таппайт. Ушинтип балдарыбыз кыйналып атат. Бир дагы майнинг фермалар иштебейт. Ар бир этажда, ар бир кабинетте эртең менен келгиче жылуу болуп калсын деп, кондиционерди жандырып коюп кетип атасыңар. Андай болбойт. Мамлекетибизде веерный отключение деген болбойт. Эгерде кайсыл жерде эттин баасы 700 сомдон, 680 сомдон жогору болуп кеткен болсо, ошол жердеги аким, мэр, губернатор түздөн түз жооп бересиңер. Мен кечээ эле бир ошол маалымат каражаттардан көрүп калдым: мектептердеги светтерди кечки саат 6дан кийин өчүрүп коюп атыпсыңар. Бул туура эмес. Башка жерде өчүрсөңөр дагы, мектептин светтерин кечки саат 7ге чейин өчүрбөгүлө. Себеби балдар мектептен чыгат, мектептен тарап, үйлөрүнө кетип, ата энелери ошол балдарын алып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Себеби саат 6да светти өчүрүп коюп атасыңар, көчөгө чыгып атышат, же машинасын таппайт, же ата энесин таппайт. Ушинтип балдарыбыз кыйналып атат. Ошондуктан бул энергетика кызматкерлерине айтайын: мектептердин, именно мектептердин, экинчи сменада окуган мектептердин светтерини кечки саат 7ге чейин өчүрбөгүлө. Кечки саат 7ден кийин өчүрсөңөр болот. Андан сырткары, ушул энергетика боюнча мына сөз болуп кетти. Ушул боюнча мен бир эки ооз айтып коеюн. Биз мына энергетика министри менен ушул маселелерди кабыл алдык жана ушуларды дагы контролдошубуз керек. Кыргыз Республикасынын территориясында март айынын аягына чейин бир дагы майнинг фермалар иштебейт. Эгерде кимдир бирөө майнинг фермасын кошконго аракет кыла турган болсо, катуу жазага тартыласыңар. Бул бир. Экинчиден, баардык мамлекеттик органдар, министрликтер, ведомстволор, мекеме, ишканалар кечки саат 6дан кийин мекеме, ишканалардын толук бойдон электр энергиясын өчүргүлө. Себеби кээ бир министрликке кирсең, түнү менен кондиционерлер иштеп турат. Ар бир этажда, ар бир кабинетте эртең менен келгиче жылуу болуп калсын деп, кондиционерди жандырып коюп кетип атасыңар. Андай болбойт. Энергетиктер ушуну катуу көзөмөлгө алгыла. Бизде эшикте бир тоңуп кала турган деле бир 20-30 градус суук жок, эч нерсе болбойт. Эртең менен жумушка келгениңерден кийин жарым саатта кабинетиңер ысыса, эч нерсе болбойт. Түнү менен ушу өчүрүп кое турган болот. Кечки саат 6дан баштап мекеме, ишкана, мамлекеттик мекеме, ишкана, ведомстволор, органдардын баардыгы светтериңерди өчүрүшүңөр керек. Туура, кээ бир мекеме, ишканалардын территориясы чоңураак, анан ал жерде кантип карайбыз дейсиңер. Ну, бир жанагы кароолчу койбосоңор, эки кароолчу койгула, эки кароолчунун ордуна төрт кароолчу койгула, бирок светтерди өчүргүлө. Мына ушул маселелерди катуураак байкагыла. Конечно, эми жанагы свет өчпөй турган дагы кээ бир мекеме, ишканалар бар. Ал мына коопсуздук органдары бар, кээ бир укук коргоо органдары бар. Ал жактарды, конечно, алардыга мындай избирательный подход кыласыңар. Андан сырткары, биздин мамлекетибизде, кечээ министр энергетика дагы айтты, мамлекетибизде жанагыдай веерный отключение деген болбойт. Эч жерде атайылап свет өчпөйт, атайлап светти эч ким өчүрбөйт. Себеби свет, кудайга шүгүр, жетишет. Бирок ошондой болсо дагы, ошону экономдойлу, үнөмдөйлү, ошону мындай бир баягыдай кылып чачып төгүп жок кылбайлы деген максатта баарыбыз кайрылып атабыз. Урматтуу президентибиз айтып атат, мына министрлер айтып атат, мына мен дагы кайрылып айтып атамын, баарыбыз айтып атабыз: үнөмдөп пайдаланайлы, үнөмдөп пайдаланайлы депчи. Кудай буюрса, быйыл туура, суубуз аз, энергетика өндүрүү азайды, бирок ошондой болсо дагы элди биз камсыз кылып, кудай буюрса, жакшынакай болуп чыгып кетебиз. Мындан эч кыжаалат болбош керек. Анан жанагы эмне деп коет, элдин арасына бүлүк салган бузукуларга табылбай эле калды. Аларга табылбай эле калды. Бир жерде бир свет өчсө деле, ой, мына свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз, ой, тиякта свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз деп, бир саат, 2 саат баягы ремонтко же башкага өчүп калган светтерди дагы тартып, видеолорго, интернеттерге чыгарып атасыңар. Андай эмес. Дагы бир жолу айтып коеюн, атайлап жанагы атайы верный отключение деп коет. Жанагы убактысы убактысы менен 2 саат, 3 саат, 4 саат өчө турган свет өчпөйт бир да жерде. Энергетиктерге дагы ушуну мен мындай эскертип айтып коеюн: эч жерде свет өчүрбөгүлө, кабыл алынган режимдин негизинде гана иштегиле. Экинчи бир чоң маселе бул бүгүнкү күндөгү дагы деле ошо өкмөттүн токтому кабыл алынган жанагы закон тишины деп коет. Жанагы саат 10дон кийин, кечки саат 10дон кийин тойлордун баары токтош керек экен, туурабы? Тойлордун, баягы оюн зооктордун, жанагы түнкү клубтардын баардыгы иш жумушун токтотуш керек. Элге эртең мененки таңкы саат 7ге чейин тынчтыкты бериш керек деген бизде токтом кабыл алганбыз. Бирок ал дагы аткарылбай атыптыр. Аны мен кантип билдим? Аны мен мына жакында эле ошол мамлекетибиздин түндүк тарабында, Бишкекте бир коллегабыздын тою болду, ошол жерге бардым. Алардын тою түнкү саат 12ге чейин уланды, эч ким аларга тийген жок. Андан кийин кечээ эле мына Жалал Абадта ошол бир туугандарыбыздын тоюна бардым. Алардын тою дагы түнкү саат 11ге чейин уланды, эч ким унчуккан жок. Так, демек, жер жерлерде ошол жанагы айтылган өкмөттүн токтомунда кабыл алынган тынчтыкты сактоо, саат 10дон кийин тынчтык сактоо, бул такыр аткарылбай атат да, аткарылбай атат. Аны аткартыш ким караш керек эле? Кимдер муну аткартыш керек эле? Муну кайра эле ошол шаардын мэрлери, райондун акимдери, облустун губернаторлору, жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрү ошону карап, ошону аткартыш керек эле. Токтомдо так жазылган алардын милдеттери, бирок алар ага көңүл бурбай атышат. Ошондуктан мен азыр дагы ушул мэрлерге, акимдерге, губернаторлорго дагы бир мына силерге жазуу жүзүндө токтомду кабыл алса, аткарбайт экенсиңер, мен өзүмдүн сөзүм менен силерге тапшырма берип кетейин. Урматтуу жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери, бир дагы жерде саат 10дон кийин баардык тойлор токтош керек, оюн зооктор токтош керек, түнкү клубтар токтош керек, кафе, ресторандар ишин токтотуш керек түнкү саат 10дон кийин. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир ошол ресторандардын, оюн зоок өткүзгөн же болбосо жанагы тойлорду өткүзгөндөрдү ушул тартипке баш ийбей турган болсо, анда светтерин өчүрүп койгула, светтерин өчүргүлө. Бул биздин өкмөттүн кабыл алынган токтомунда так жазылган, аны аткарбай атпайсыңарбы? Ошондуктан бүгүндөн баштап, мына бүгүн 13-ноябрь, бүгүндөн баштап бир дагы жерде Кыргызстандын баардык территориясында саат 10дон кийин той болбош керек. Тойлорду 10го чейин жасагыла. 10дон 10 мүнөт өткөндө ресторандардын свети толук өчүш керек, толук өчүш керек. Анан кийин кээ бирлер айтат: мен ресторанда жыйнашым керек эле, мен ресторандын идиш аягын жуушум керек эле, ошондуктан мен дагы бир саат, дагы 2 саат деп, жанагы калпты сүйлөшүп туруп тойлорду узарткандар бар. Андай болбойт. 10 болдубу, ресторан свети өчөт. 10го чейин баарын бүтүрүңүздөр, тоюңуздарды да бүтүрүңүздөр, оюн зоокту да бүтүрүңүздөр жана ошол идиш аягыңарды дагы жууп, тазалап бүтүрүп алгыла. Же болбосо эртеси эртең менен келип саат 8ден, 9дан келип ошо даярдангыла. То есть саат 10до, дагы бир жолу айтайын, урматтуу мэрлер, акимдер, облустун президенттиги өкүлдөрү, силерге тапшырма: саат 10дон 10го чейин той, то есть 10дон кийин, түнкү саат 10дон кийин баардык тойлор, оюн зооктор, түнкү клубтар, баардыгы светтери өчүрүлүш керек 100%. Анан монобул экөөсү өчүп, бирөөсү өчпөй калыптыр, бешөөсүн токтотконбуз, алтынчысы иштеп аткан экен, көрбөй калыппыз дебегиле экен. Кайсыл жерде иштеп атканын көрбөй калган мэр болсо, билбей калган аким болсо же байкабай калган губернатор болсо, алар жоопко тартыласыңар. Мен мындан ары, мына бүгүндөн баштап баардык укук коргоо органдарына, коопсуздук органдарына тапшырмаларды берип атамын. Ушул маселелерди тыкыр көзөмөлгө аласыңар, себеби силерге токтомду кабыл алып бердик, токтомду дагы аткарбайт экенсиңер. Мына токтомду кабыл алып койду өкмөт, бирок баардык эле оюн зооктор 12-1ге чейин болуп атат, караган эч ким жок. Эми мындай болбойт, эми мындай болбойт. Ошондуктан ушул маселеге өзүңүздөр жакшы көңүл буруңуздар деп айтмакчымын. Мына акыркы 3-4 күндөн бери мен ошол элди аралап жүрөм да, жөнөкөй элдердин арасында жүрөм. Мына Чоң Алайда болдум, Ошто, Өзгөндө болдум, Жалал Абадда болдум жана Балыкчыда болуп келдим жана башка жерлерде. Ушинтип бир 4-5 күндөн бери элди тыкыр айланып, элдин арасындагы элдин оюн, тилегин билип, карап келе жатам да. Ошол жерде бир эки чоң суроо пайда болуп калды. Ошол суроолорду мен элге айтып жеткизип коеюн. Биринчи, бул бүгүнкү күндөгү мамлекетибиздеги эң көйгөйлүү маселелердин бири, бул азык түлүккө жана эт азыктарына болгон баалардын өсүшү боюнча. Бул боюнча мамлекетибизде, өкмөтүбүздө тиешелүү чаралар көрүлгөн. Ошонун негизинде өкмөттөн токтом кабыл алынган. Ошол токтомдо так көрсөтүлүп турат: эт азыктарынын жана тамак аш азыктарынын бааларынын көтөрүлбөшү боюнча жана ошолорду контролдоп, бааларды бир таризде кармоо боюнча. Бирок ал нерселер эч жерде сакталбай атыптыр. Мен аны көрүп, элден да угуп келдим, базарларга да чыгып көрдүм. Мына кээ бир жерлерде эттин баалары 800, 900 сомго чейин чыгып кетиптир, кээ бир жерде 700, 750 сомго чейин бар экен. Ал эми өкмөттүн токтомунда ошо 680 сомдон, 700 сомдон ашырбасын деген. Анан эмне үчүн мындай болуп атат деп туруп, андай изилдеп көрсөм, этти өзү мындай баягы дүңүнөн тапшыргандар, оптом тапшыргандар 450, 500 сомдон эле алып келип тапшырат экен. Ал эми ошо саткан жанагы чайкоочулар аларды көбөйтүп, даже керек болсо эки эсеге көбөйтүп жиберип атат экен да. Ошондуктан биз ушул нерселерди, бааларды контролдошубуз керек. 450 сомдон алып келип сатса, 500 сомдон алып келип сатса, 550 сомдон сатса болот. 1 килограмм этке 50 сом кошсо болот. Ну ашып кетсе, 100 сом кошуп 1 килограмм этке, ошондо 600 сомдон сатса болот. Ал эми бизде болсо 700, 800, 900 сомдон болуп кетип атыптыр. Муну ким контролдош керек эле мамлекет тарабынан? Муну мамлекет тарабынан контролдоого алган госантимонопольный комиссия бар, ошолор, агентство бар, ошолор караш керек эле. Жергиликтүү бийлик органдары караш керек эле: акимдер, мэрлер, губернаторлор, эскиче айтканда губернаторлор. Мына ошолор ошолорду тыкыр көзөмөлдөп жана ошону өкмөттүн токтомун ишке ашырыш керек эле. Бирок бүгүнкү күндө жергиликтүү бийлик органдары такыр карабай койгон. Алар өздөрүнүн жумуштарын аткарбастан, бул нерсеге кайдыгерлик кылышкан. Ушул боюнча жергиликтүү бийлик органдарынын башчыларына мен кайрылып кетер элем жана айтып кетер элем: мындан ары базардагы баалардын кайсыл региондо болсо өсүшүнө, ошол өкмөт койгон талаптарды, токтомдордун аткарылбашына жергиликтүү бийлик органдары жетекчилери жооп бересиңер, жооп бересиңер. Шылтоо болбойт. Эгерде кайсыл жерде эттин баасы 700 сомдон, 680 сомдон жогору болуп кеткен болсо, ошол жердеги аким, мэр, губернатор түздөн түз жооп бересиңер. Жана ошого силер кабинетте эле отура бербестен, жанагы ошол өзүңөрдүн эле жумушуңарды кылып жүрө бербестен, элди аралаш керек, базарга чыгыш керек, базар баасын көрүш керек. Ошол күндө ошол жерге өзүңөрдүн адамдарды коюш керек жана ошолордон маалыматтарды алып туруш керек. А силер болсо аны жасабай атасыңар. Ошондуктан бул боюнча мен силерге катуу эскертүү берип коеюн. Дагы бир маселе ушул оюма түшүп кетти. Көптөн бери айтайын деп жүрдүм эле, азыр ошо мүмкүнчүлүк болуп калды, ушуну дагы айтып коеюн. Бул мына кыргыздардын арасында, кыргыз мамлекетинин ичинде, айрыкча ушу кыргыздардын арасында уруучулукка бөлүнүү жаман көбөйүп кетти да. Уруучулукка бөлүнүүнү токтотушубуз керек, кыргыздар. Ар кимибиз өзүбүздүн уруубузду. Ушу менин уруум кыйын болгон деп, менин уруум көп болгон деп, менин уруумдан ушундай адамдар чыккан деп, өзүңөрдүн баягы эн тамгаңарды белгилеп, өзүңөрдүн тууңарды, байрактарыңарды белгилеп, республика боюнча курултайларды өткүзүп, ушундай кылганыңарды токтотушуңар керек. Бул туура эмес. Муну биз жетекчилик тарабынан айтып коелу: бул туура эмес. Уруучулукка бөлүнүп жашоо же болбосо уруучулукка бөлүнүп саясат жүргүзүү же уруучулукка бөлүнүп мамлекеттик деңгээлге алып чыгуу — бул өтө калпыстык жана туура эмес. Туура, биздин жети атабызды билишибиз керек, уруубузду билишибиз керек, ким тууган экенин билишибиз керек. Бирок ошол эле мезгилде ошол тууганчылыкты мамлекеттик деңгээлге көтөрүп чыкканды биз токтотушубуз керек. Мындан ары ушу мамлекеттик деңгээлде жанагыдай курултайларды, уруулардын курултайларды өткүзүүнү токтоткула. Аны өткүзбөгүлө, жүргүзбөгүлө аны. Туура эмес нерсе бул. Тууган бол, уруу бол, урук бол, аны өзүң бил, бала чакаңа үйрөт жана ошолор менен мамилени түз. Бирок жанагы мамлекеттик деңгээлге алып чыгып, курултайларды өткүзүп, тим эле өзүнчө бир мамлекетке окшоп кетип атканыңарды токтоткула. Андайга биз жол бербейбиз, андайды биз туура эмес деп эсептейбиз. Ошондуктан, урматтуу кыргыз элим, ушул маселелерди бир туура кабыл алсак, булардын баардыгы, ушу мен жогоруда айткан маселелердин баардыгы ушу элибиздин тынчтыгы, коомубуздун стабилдүүлүгү, жакшы жашоонун бир маселеси болуп айтылып атат да. Бул жөндөн жөн эле кимдир бирөөгө керек болуп, кимдир бирөөдөн коркуп кетип же үркүп кетип же кимдир бирөөгө бир жагынайын деп айтылып аткан нерсе эмес. Мунун баардыгы ушу турмушубуздагы, бүгүнкү күндөгү турмуштук маселелер. Мен ойлоймун, биздин элибиз, журтубуз акылдуу, даанышман эл, элибиз, журтубуз көрөгөч эл, мунун баардыгын байкап турат. Башыбызга оор кыйынчылыктуу күн түшкөндө дагы чогуу жүрүп, чогуу жеңгенбиз. Мындан ары дагы, Кудай буюрса, жыргалчылыкта дагы чогуу жакшы жашаганга Алла Таалам буйруп, насип этсин. Рахмат.